Помидордун Голландиядан алынган имран сорту быйыл Бишкекте сатылат. Дамды болуп түшүмү жакшы. Муну алгачкы жолу Сыдыгалы Ибраимов эгип жатат. Кирешенин көлөмүн алдын ала көргөн дыйкан айдоо жеринин аянтын 1 гектарга көбөйткөн. Учурда помидордун жаш көчөттөрүн сыртка олтургузуп тамырын чоңойтууда, бирок чыгым көбөйүп, капчыкта акча азайган. Жаз алды менен насыя алуу аракетин көрүп, ушул кезге чейин убара. Эгер мамлекет кичине жардам берсе бизге урук кымбат. Быйыл мына өзү 60-70 миң урук алдык. Урукту көбөйтмөкпүз, жерди көбөйтүп көбүрөөк айдамакпыз. Насыяга чамасы жетпеген дыйкандардын саны өлкөдө арбын. Күрөө көп болуп, же керектүү документтер толук эмес. Бул үчүн айыл чарба министрлиги көргөн аракет алсыз. Ал эми айыл чарба министрлиги буга ынанбайт. Маалымат булагы кеңейип, көйгөй жок. Учурда мөмө жемиш өстүрүүгө 36 айга 10% үстөк менен насыя убагында берилип жатат. 3 миллиард 300 миллионго чейин акча каражаты берилет. Жаз талаа иштерине. Ошондуктан биздин дыйкандар мындай кыжалат болбой койсо да болот. Себеби кээ бир дыйкандар бизге чалып айтып атышат, банктарда акча түгөнүп калыптыр. 20% бар экен депчи. Жок, мына биз азыр атайын ошол боюнча токтолуп кеттик биз. Мына айыл банкта дагы 500 миллион сом акча каражаты бар. Айыл чарбадагы экспортко жана кайра иштетүү тармагына 36 айлык мөөнөт менен 6% үстөк берилүүдө. Жалпы үлүш 20% түзүп, андан ашпашы керек. Жеңилдетилген кредит мал чарбачылыгында четте өткөн эмес. 36 айлык убакытка 10% акча менен берилип баштады. Каалоочулар өздүгүн тастыктаган паспортун, нике күбөлүгүн же мал жандыктарына тиешелүү документтерин алып келиши керек. Кардардын колуна акча 3 күндүн ичинде тиет. Ал эми мына экспортко багытталган айыл чарба өндүрүшү, ошондой эле айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармагына 36 ай мөөнөткө берилет жана пайыздык ставкасы 6%. Жалпы берилген кредиттердин көлөмү 20% ашпаш керек. Банктардын талабы да жок эмес. Насыя алган адамдын ишин иликтеп, акчаны болжогон нерсеге жумшабаса, анда насыянын үстөгү 30% көбөйөт. Көбүнчө насыяны фермерлер алып жатышат. Мындан өлкөдө кой малдын саны 7 миллиондон ашып жылдагыдан жылыш бар. Ал эми баба дыйкан аба ырайынын көзүн карап, көп сумманы жерге жумшагандан коркот. Залоговый биздин политика бар, өзү курум политикасы. Ошо негизинде 80% акымсыз мүлк болуш керек, 20%га кыймылды мүлк койсо болот. Акча Айыл банк, РСК, Коммерциал банк Кыргызстан, Бакай банк жана Оптима банктары аркылуу берилип жатат. Каалоочулар үчүн керектүү маалыматтар банк кызматкерлеринин милдетине жүктөлгөн. Учурда Чүй облусу боюнча иш кызуу. Баба дыйкандар жаз алды менен айдоо жер аянттарын айдап, кызылчанын ордун жашылча жемишке алмаштырууну максатташууда. Анткени өткөн жылы помидордун баасы кымбат болуп, киреше мол болгон. Эгер айыл чарба министрлиги сунуштаган насыя дыйкандарга өз убагында берилсе, быйылда түшүм мол болот дешет дыйкандар. Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Чүй облусу.